Дагы да болсо өз ишин улантууда. 2 күн мурда Айгүл апабыздын кайрылуу видеосун чыгарган элек. Сиздердин жардамыңыздар менен ошол бизге болгон 2 күндүн ичинде 36 770 сом чогулган. Сиздердин берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды биз Айгүл апанын өз колуна өткөзүп беребиз. Айгүл апабыз ошол дарыланууга жана ушул жерде жашап аткан квартплатаны төлөөгө бир аз болсо ошол керегин жаратып, иншалла, жакшы бир иш болот деген үмүттөбүз. Бул сизге карапайым элден чогулган акча. Кандай муктаждыктар болсо, тамак ашкабы, дары дармекке иштеткен болсоңуз, ушу биз кубанычтабыз ошол нерсеге. Бул сизге, биз толугу менен сизге өткөзүп беребиз бул акчаны. Элден чогулган акча ошол аманат кылып алып, ошол туура жакка иштеткенге аракет кылыңыз. Рахмат, рахмат силерге, Алла ыраазы болсун. Муну мен дары дармектериме, квартплатама, балдарым кичине продукталарына иштетем. Силерге Алла ыраазы болсун. Бизге окшогон бейбичараларга жардам кылсаңар, силерге Аллах Таалам жүз эселеп берсин. Ошо, рахмат. Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, кожой кудур кудусун, жолуңар шыдыр болуп, жолукканыңар кыдыр болсун, жаман барча болсун, эшик алды арча болсун, казаныңар толук аш болсун, үйүңөр толук аш болсун, кыздын кызматы өмүр, улдун урматы өмүр, ата энеңерге, бир туугандарыңа ыймандуу, кайрымдуу, бактылуу, бакталуу айлуу балдардан болуп, ойлогон ой тилегиңерге жеткиле. Эмне ниет кылсаң, ниетиңер кабыл болсун, Алла. Бактылуу болсун. Рахмат силерге.